Учурда өлкөдөгү бардык базар, соода, борборлор, окуу жайлар жана эл көп чогулуучу жайлардын коопсуздук абалы текшериле баштады. Бул туурасында Азаттыкка өкмөткө караштуу экологиялык жана техникалык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциянын өрт көзөмөл башкармалыгынын башкы инспектору Жумгал Асанов билдирди. Адатта соода борборлорунун жана базарлардын коопсуздугун текшерүү ишкерлерди колдоо тартибинин негизинде 10 күн мурда алдын ала кабарлоодон кийин гана жүргүзүлөт. Экотех инспекция өткөн жылы Кыргызстандагы 130 4 чоң базардын ичинен 100 базарды текшерип, анын 46-сына өрт коопсуздугун одоно бузгандык үчүн 820 000 сомдук айыппул салган. Батыш Казакстанда бүкөндөр кырылып жаткандыгын Спутник Казакстан билдирди. Күн алгач тез жылып, андан соң кескин сууктап кеткендиктен кардын үстү тоңуп, бүкөндөр оттой албай калган. Эки күн ичинде 7 баш сайга кырылып калган, деп токой чарба жана мал чарба боюнча инспекциясынын аймактык жетекчиси Кайрат Катешев билдирген. Токойчулар аларга колдон чөп бергенге аракет кылганы менен жапайы жаныбарлар жакын жолой койгон. Алкоголдук ичимдиктердин жарнамасына тыюу салынат. Президент Сооронбай Жээнбеков кечээ жарнак жөнүндө мыйзамга өзгөртүүлөрдү киргизүү туурасында мыйзамга кол койду. Мыйзам технологиянын өнүгүүсүнө байланыштуу жарнак чөйрөсүндөгү мыйзамдарды өркүндөтүү жана калктын алкоголдуу керектөөсүн төмөндөтүү максатында кабыл алынган. Мыйзамдын биринчи бөлүгүнө киргизилген толуктоого ылайык, интернет маалыматтык телекоммуникациялык тармакта алкоголдук ичимдиктердин жарнагына тыюу салынат. Мыйзам расмий жарыяланган күндөн 15 күн өткөндөн кийин күчүнө кирет. 21 март күнү Тогузтороо районунун Казарман айылынын тургуну ички иштер бөлүмүнө арызы менен кайрылган. Анткени 20 март түнү белгисиз адамдар Тогузтороо районунун Коонбулак аймагында жайгашкан сарайынан бир баш коюн уурдап кетип 6000 сомдук зыян келтирген. Милиция кызматкерлери тарабынан көрүлгөн ыкчам иликтөө иштердин натыйжасында жогорудагы кылмыш ишине шектүү катары Казарман айылынын тургуну кармалышкан. Түркменистандын түндүгүндө эл ун тартыштыгына байланыштуу жүгөрү унунан жасалган загыра нанын жегенге аргасыз. Бактыга жараша жүгөрүнүн түчүмү мол болгон, буудай унун табалбагандар жүгөрүдөн нан жасап жатышат. Дашогузду былтырдагы жүгөрү сактап калган. Жүгөрү наны тандырдан жаңы чыкканда жакшы, бирок бир күн өткөндөн кийин катып сындырууга мүмкүн эмес. Андыктан аялдар загыраны күн сайын бышырат, дейт Дашогуз облусунун жашоочусунун бири. Анын айтымында учурда жүгөрүнүн баасы кымбаттады. 1 килограммы 1 долларга жетет. Буга байланыштуу айрым кембагал үй бүлөлөрдүн акчасы жүгөрүгө дагы жетпей жатат. Интернет сайттарынан алынган маалыматтардын маани-маңызына Оштубу телеканалы жооп бербейт.